2022 жылдын сентябрындагы куралдуу кагылыштын кесепетинен Баткен облусунда 422 үйү жарактан чыккан, анын 418'i жаңыдан курулуп, 4 үй капиталдык ремонттон өтүүдө. Бүгүн министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Баткен облусуна жасаган иш сапарынын алкагында жаңы бүткөн үйлөрдүн курулушу менен таанышты. Жергиликтүү тургундар менен баарлашуу учурунда Акылбек Жапаров чек ара жазгы талаа иштерине жана башка социалдык маселелерге байланыштуу суроолорго жооп берди. Өзбекстан менен чек ара маселеси чечилди. Тажикстан менен дагы чечебиз. Маселе президенттин көзөмөлүндө. Президенттин тапшырмасы менен бузулган үйлөрдү калыбына келтирүү иштери аяктоодо. Мындан ары жалаң жакшылыктар болсун деп белгиледи Акылбек Жапаров. Белгилей кетсек, буга чейин толук салынып бүткөн турак жайларды кошкондо бүгүнкү күндө 332 үй колдонууга берилди. Калганы 86 үйдүн толук курулушу мартта аяктайт. Жазда келди. Үйлөр бүтө баштады дегендей. Мындан ары да кайым тынчылык болсун. Алла Таалам бизди Түркиядагы болуп аткан зилзаладан, бөдөрстан чыгарып алсын. Буюрса Өзбекстан менен бүтүрүп алдык эми. Кыргызга жоюш, камчыга да шайыштар. Биз кыргыз өкмөт, элдер бири-бири менен сүйлөшүп мына